Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 22 декабрь 2025 жыл. Мен сиздерге Южныйдан сатыла турган 5 соток жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Кызыл китеби бар. Кайсыл жактан келген болсоңуздар дагы, мына Южныйдын центрине келесиздер. Ал жер Южныйдын центри. Катар катар эски домдор бар. Ал жерде магазин бар. Мына жака кирсеңиздер, поликлиника, мектеп, садиктер бар. И мына жерден төрт маршрутка өтөт, шаардын бурч бурчтарына каттайт. Южныйга мына Ак Тилек, Учар тараптан жүрүп келсеңиздер болот, билесиздер, а? Же болбосо мына Бирадыр, Южный тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Кыскасы, ушул Южныйдын центрине келип, ушул жерден эле оңго буруласыздар, күн батыш тарапкачы. Анан жогору тарапка бир 600 метрдей чыгып барсаңыздар, оң тарапта көчө, ошол көчөдө сатылуучу жер участогубуз турат. Оңой эле, туугандар, мындай кыйын жери деле жок. Келип көрүп кетсеңиздер дагы болот. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жерге келдим. Мен көрсөткөн директтер боюнча жүрүп келе бересиздер. Могул оң тараптагы көчөгө кирип, түз бери жака жүрсөңүздөр, бул жакта катар катар үйлөрдү көрө аласыздар. Беш кошкон эл. Ушул көчөнүн эле мына сол тарабында сатылуучу жер участогубуз турат. 5 соток, кызыл китеби бар, сразу өткөрүп берет, туугандар. Анан шаарга карайт бул жер. Ошо шаардагы госрегистрден өткөрүп аласыздар. Мына нары жакта эки этаж үй турат, нары жакта дагы бир үй бар экен. Кыскасы, беш кошкон эл. Ал жагынан кызбат болбой, кеңири ала берсеңиздер болот. Мына үйлөр толтура. Пустой участок деле көрүнбөйт экен. Кийин келип өзүңүздөр дагы таанышып, информация алып кетесиздер. Жери 5 соток. Граница мына үйдүн бүтүшүнөн башталат дагы, мына столбаны көрүп атасыздарбы? Ошол жерге чейин. Кыскасы, таза 5 соток. И могул жакта фундаменти дагы бар. Кудай буюрса, өзүңүздөр каалагандай кылып үйдү сала аласыздар. Полторашка, эки этаж, а? Каалагандай кылып. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, мына свет бар, таза суу бар. Шаарга дагы жакын. Мына Южныйды билесиздер эми. Так, ушундай. Лайктан басып, тууган, урук, дос, жар, группа, бүт бар тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы кирип көрүшсүн. Мына жүрүңүздөр, бул жака дагы өтөйлү. Мына бул жакта бир үй турат. Нары жакка өтсөңүздөр, дагы бир үй бар. Бирөөсү Өзгөндөн, бирөөсү Кара Кулжадан, бирөөсү дагы бир башка жактан келген. Беш кошкон эл, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Ушундай. Вариант обмен жолдорун сурап алыпмын. Ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп, сурап көрөсүздөр. Болобу, болбойбу деп. Балким, квартирага, балким, машинага алмашканга макул болуп калат. Ээсинин номери экранда чоң болуп жазылып турат. Жүрүңүздөр, мына фундаментке дагы өтөйлү. Мына жери дагы жакшы, тегиз эле болуп турат. Жүрүңүздөр, бисмилла деп туруп, ал жака өтө берели. Мына каалагандай кылып үйдү сала бересиздер кийин. Өзүңүздөр карайсыздар дал жагын. Көрдүңүздөрбү? Мына, туугандар. Жакшы, жакшы. Хуба. Мынакей. Сонун. Жакшы болуп турат, а? Эми баасын айтайлы. Канча дей турган болсоңуздар, азыр баарыңыздарга баасы кызык да. 50 000 долларга бааланды. Анан кеми бар. Сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум. Баарыңыздарга ийгилик.